Туугандар, бул билдирүүнү мен түнкү саат 12-де жаздырып атам. Себеби күнбү, түнбү кыжаалат болгон ондогон адам кат жазуусун дагы деле токтото элек. Алар жанагыл Сомо деген шылуун компания 11-ноябрдан кийин дагы бизге чалып, коркутуп, маалыматтык террор жүргүзүүсүн токтото элек деп атышат. 11-ноябрга чейин жарандарга берген өтө ашкере процентиңерди кечкиле, өтө жогору пенияңарды кечкиле, аларды кибишенимге киргизип койгонсуңар, андан чыгаргыла, кара тизмеге мындан ары киргизбегиле деп Госфиннадзор буйрук берген. Сомо ал буйрукту аткарган жок. Мамлекеттик органдарды кимсиң деп да койбоду. Бул көпкөн чет өлкөлүк компания биздин карапайым адамдардын акыркы тыйындарын проценти менен чогултуп алып, чет өлкөгө чыгарып кетип жүргөн компания. Бул Сомо деген компаниянын жазасын берип коебуз, антебиз, мынтебиз деген адамдарды биз мыйзамдуулукка, сабырдуулукка чакырып келгенбиз. Буга чейин биз аларды эл аралык практикада ушундай болгон, Арменияда ушундай болгон, башка өлкөлөрдө ушундай болгон, силер негизги гана алган суммаңарды төлөп бересиңер, чоң процентин мыйзам боюнча алар кетиши керек деп айтып жогуштуп келген болчубуз. Эми Сомого бир жума убакыт беребиз. Эгерде элди мындай маалыматтык террор кылып коркутуусун токтотпосо, эгерде мыйзам чегинде иштеп жогорку проценттерди, жогорку пенияларды кечпесе, эгерде кибишенимдин кара тизмесинен чыгарбаса, анда биз бир жумадан кийин элди баардык алган суммаңарды төлөбөгүлө деп ошого чакырабыз. Анткени силер акча берип атканда ортоңордо эч кандай келишим болгон эмес. Демек акча бергениңерди далилдей албайсыңар. Анткени бул силердин акча бергендеги алган кайтарган процентиңер, койгон процентиңер жогору болгон. Жана мунун өзү мыйзамсыз болгон. Демек силердин кылган ишиңер мыйзамсыз экенин аныктап туруп, ал акчаны бербей да койсо болот. Ансыз деле силерге ошондой жогорку проценттер менен төлөй берип, алган суммаңардан эселеп көп төлөп койгон адамдар бар. Ошон үчүн бир жума ичинде акылыңарга келип мыйзамдуу жолго түшпөсөңөр, адамдарды мына ушундай алган акчаңарды тыйпыл төлөбөй койгула деп чакырабыз. 10 миң деген адамдарды эч кандай сотко бере албайсыңар. Эч кандай мындай кайтарып алууга мүмкүнчүлүгүңөр калбай калат. Элге каршы иштей албайсыңар. Андан сырткары жанагыл чалажан эч ким тоготпой аткан Госфиннадзор деген мекемеге кайрылам. Талап коем. Бир жуманын ичинде мына ушул Сомо, Акчамат жана башка шылуундарды мыйзамдуу жолго алып келип, элди кыйноосун токтотпосоңор, бир жумадан кийин биз Госфиннадзордун башчысы баштаган жооптуу кызматкерлеринин, андан тышкары финансы министринин, андан тышкары министрлер кабинетинин төрагасынын отставкасын талап кылабыз. Силер кабинетиңерде жылуу отуруп алып, көчөдө азыр көмүргө акчасы жетпей аткан, нанга акчасы жетпей аткан, кышта унга акчасы жетпей аткан элдин тагдырын ойлобосоңор, анда мына ушундай мыйзамдуу, демократиялык жол менен эл талабын коет. Эл жыргагандан акчасын кайтарбай жаткан жок. Алар ошол колунда болгон акыркы тыйындарын мына ушундай чет өлкөлүк шылуун компанияларга бербей турган болсо, Акчамат, Сомо жана башкаларга, эртең мына бала чакасын кантип агат? Мына бул кыштан кантип чыгат? Ансыз деле светтен кыйнап атасыңар, көмүрдөн кыйнап атасыңар, продуктылар кымбат болуп атат, башканын баардыгы кымбат болуп атат. Демек, бир жума убакыт беребиз, андан кийин баардык мыйзам жол берген талаптарды, акцияларды баштайбыз.